Алатоонун козу багың багдыраткан ай, агатайым кабагыңдын ачылбаган ай, кабагыңдан айландым агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасыңбай, кабагыңдан айландым агатайым ай, элде жүргөн бирөөнү сагынасыңбай. Мына ушундай керемет үндүн ээси интернетте дегеле эл арасында көптөгөн кавер ырларды ырдап, аткарып, жайылтып, элдин сүймөнчүгүнө айланган интернет жылдызы Саадат Жыргалбекова жана анын агатайы, сүйүктүүсү, жан шериги Адилет Тыныбеков бизге конокко келип отурат. Саламатсыздарбы? Саламатсызбык. Сиздер үйлөнгөндөн бери биринчи жолу куттуу студиябызга чакырып аткан экенбиз. Кош келипсиздер жана кушпоңуздар бекем болсун деп айталы. Рахмат. Маанай жакшыбы? Сонун рахмат, жакшы. Мен сизди көргөндө эле жакшы жаңылыгыңыз менен көргөнүмө абдан кубанычта болуп турам жана ошол жаңылыгыңызды бөлүшүп өтүшүңүздү каалап турам. Негизи эле кут болсун. Рахмат, жок. Келиңиз, эми аял зат айтат да, кош бойлуулук мезгили аял затынын жашоосундагы эң керемет убакыт депчи. Ошол керемет убакытты сиз кантип сүрөттөйт элеңиз жана кандай өтүп атат? Ооба, бул негизи ушул сөзгө кошулам. Дүйнөдөгү эң сулуу айым бул боюндагы бар кош бойлуу айым деп коет. Өзүңүздөр көргөндөй бир аз толуп кеттим, шишип, толуп, бир аз беттерим чыгып, мурда арык эле болчу, мындагы. Анан ошо башында кош бойлуу кездин башында аябай кыйналып жүрдүм. Төшөктөн тура албай жаттым. Адилет мага сырттан тамакташып келген күндөр болуп жатты. Ошо азыр Кудай буйруса баары жакшы. Керемети бул эң маанилүү керемети. Мындай ичтен кыймылдайт да багачы. Ошо тыныч жатсак, же тыныч жатып, же мынтип отуруп калган күндө деле бир маалда тук кетип эле кыймылдайт да, тепкиленет да. Ошонусу балай өзүмдүн жүрөгүм астында дагы бир жүрөктү көтөрүп жүрөм деп мындай бир чоң бир жоопкерчиликти мойнумда көтөрүп жүрөм. Ошонусу эң жакшы сүрөттөлгөн ошол болуш керек. Эң сонун экен. Адилет, сизде кандай сезимдер болуп атат? Мына балалуу болобуз деп буйруса 2-3 ай убакыт калыптыр, э? Кандай десем, сезим билинбей атат азыр. Пока. Төрөлгөндөн сезим бөлөкчө болот да баардыгычы. Өз кичинекей баламдар көтөргөндө сезим ошондо башталат да, мындай. Кандай десем, бөлөкчө болсоң керек деп ойлоп атам, көрөбүз да ошо убакыт келгенде да. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, о мобилдик оператору Яндекс+ менен бирге эко тутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой о тиркемесинен же жылдызча 0.94 буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Ошентсе да мырзалар айтышат да, жубайың кош бойлуу кезинде жубайыңа карата мамиле бир аз жумшагыраак болуп калат, назигирээк болуп каласың деп. Деги эле ошол нерсени да айтып берсеңиз, анан Саадаттын айтып коет го орусча каприз депчи. Ошондой нерселери болдубу, байкалдыбы? Каприз жакшы болду окшойт. 2 ай болду, 2 ай болушойт. Башында Кыйналып, 2 ай кыйналды. Бара-бара жакшы болуп калды. Каприздер өтө күчтүү экен бул кызык. Мисалы, мындай аны жейм, буну алып келип берсем, муну жакпай калды, жегим келбей калды дейт. Муну берейин десем, жок дейт. Таттуу талгак болду да, көбүнчөчү таттуу жейм. Түнкү саат 3-дө чыгасыз. Дүкөндү көздөй. Жок, анча кыйналбайм. Бирок жакшы эле чуркап аттым да. Түнү чуркабай эле. Күндүз только. Акылдуу турбайбы? Акылдуу экен. Болочокто балаңыздар жана Саадат, э? Анан азыр жаштар арасында баланын уул же кыз экенин билүү да өзүнчө бир салтанатка, майрамга айланып калды да. Гендер пати деп коюшат, э? Ошол нерсени өткөрдүңүздөрбү? Же болбосо алдыда план барбы? Биз негизи мен ошо планым бар болчу, могу жаңы жылга ата энебизди үйгө чакырып, анан гендер партия өткөзүп коелу деп
бирок ага жеткизбей эле УЗИдеги айтпай эле оңгостойсом болбой, айтып салып атпайбы. Ошо менен кызыгы кетип калды. Ата-энеңизге айттыбы, э? Жок, ата-энебизге эмес, биз өзүбүзгө айтып салып атпайбы. Айтпай эле кое туруңуз деп айткыча эле уже эле айтып салып атпайбы полун ким экенин. Анан экөөбүзгө тең интересно болуп калды. Анан экөөбүзгө тең интересно болуш керек эле да. Башка бир адам билиш керек болчу. Анан ошондой го негизи. Андан кийин экөө тең мисалы билбей туруп анан шарикти мынтип жарганда анан алар билинет эле го. Бизге ошондой жакшы план бар болчу, болбой калды ошо бирок. Ошо өткөзөлү дегенбиз. Негизи эле баягы таанышкан күнүңүздөргө кайталы да. Мисалы, колун суроого чейин, таанышкандан кийин, жакындан таанышканда келечекке кадам таштоонун алдында сиз Саадаттын жеке жашоосу менен деле тааныш болчусуз да? Ооба. Кабыл алууңуз кандай болду? Кабыл алуум түз эле болгон. Жакшы көрүп калдым. Алам деп өзүм сөз бердим. Мен каршы болгондор да болгон. Мына тааныштарым, каршы болгондор көп болгон, бирок алардын сөзүн уккан эмесмин мен. Өзүмкүн бербеген жокмун мен эч жерде. Өжөр турбайсызбы? Айткан дегендей кылам. Мына ушул сүйүү дейсизби? Сүйүүнүн көзү көр дейт го. Ошон үчүн жакшы көргөнүм ушу болду да. Жакшы көрүп, үйлөнүп, уже мына буюрса балалуу болобуз, дагы бир балалуу болобуз. Ошо, Кудайым буюрса. Бул эфирге уулуңуз да келмек болчу, э? Кайсы бир шарттардан улам келбей калыптыр, э? Уулуңуз жөнүндө айтып берсеңиз, канча жашта, эмне кылып атат азыр, кимдин колунда калды экөөңүздөр? Дүкөн кыдырып келдик дедиңиздер го? Уулубуздун аты Агзам. Атасына аябай жакын. Атасын көрсө мени унутуп коет. Атасына аябай жакын. Анан 2,5 жашта. Бүгүн буюрса алып келмекпиз. Негизи өзүбүздө окшош кийимдерибиз бар болчу, ошону кийип алып, пукпурсалон болуп келебиз деп ойлонуп жаткам. Бирок болбой калды, ушу шарттан улам ошондой болуп калды. Шашып да калыптырсыздар. Шашып калдык аябай. Анан азыр апам менен атамдын колунда. Үйгө таштап коюп эле жумуштарыбызды бүтүрүп алып, анан жолдо узак убакыт алып, котко такси менен келгиче канча убакыт жүрүп кете берели деп эле чыгып кетип калдык ошо. Сиз буга чейин жашырбай эле айтып келесиз да, эрте турмушка чыккам деп, анан кийин бул нерсеге сиздин ата-энеңиз кандай көз карашта болгон? Негизи эле эрте деп эсептешкенби, алар каршы болгонбу? Жана канча убакыт жашадыңыздар эле? Биз аз эле убакыт жашадык, көп жашабадык. Эми уулум төрөлгүчө жашадык. Ушул төрөлгөндөн кийин эле убакыт такыр мындай келишпестик болуп эле ошондон ажыраштык. Анан эми ата-энем кандай десем, эми бул ала качуу жолу менен болгон. Мындай выход жок болуп калган. Ошондуктан эми бул прошлый нерсени эстегим деле келбейт. Муну эстеген сайын кайра мындай жиним келет өзүмө. Ошон үчүн ушу прошлый жашоом такыр эстегим келбейт чын. Кандай болсо да азыр бактылуусуз? Азыр Кудайга шүгүр, азыркы жашоомду соңку көркөмдөп, укмуш кылып айтып бере алам, анткени азыр бактылуумун чындап. Келиңиз айтып бериңизчи. Кенен эле айтып бериңизчи. Кенен айтып берейин. Ошо, кенен айтканда азыркы жашоом жакшы, өзүмө жагат. Кудайга шүгүр, эми ушунча күн, ушунча кыйналдым, эме кылдым. Кичинекей агзамчигим менен адилетке жолукканга чейин, кичинекей балам менен мен мындай кыйналып жашап жүргөн убагым болгон. Кичинекей баламды алып алып, тышкарыга эч ким адам деле ишене турган деле адамым жок. Анан кафе-мафелерге барып, идиштерин жууп бере турган убактарым болгон. Кичинекей колумда, бир колумда эме, бир колумда идиш болуп калган убакыттар болгон. Бирок ушул Кудайым ушу мени көрдү окшойт, билди окшойт, ушу кыйналып жатат деп. Анан адилетти Кудай буйруп, адилетке жашоомо адилетте келгенден бери баардык нерсе оңой болуп калды. Оңой болуп, ишене турган адам болгондон кийин мындай любой жакта жүрсөң да уверенно жүрөт экенсиң. Ошо жагы адилеттин эң баалаган жагым, эң эметкен жагым ошол. Азыр Кудайга шүгүр, бактылуумун. Азыр ойлонуп көрсөм да менден өткөн бактылуу адам жок. Көз тийбесин. Ошо. Жакшы. Сиз кандай сүрөттөйсүз үй бүлөлүк жашоону? Азыр мурдакы жашоом бойдокчулукта мындай күнү көчө, түн деле көчө, күндүз деле көчө, үйдө турбайт элем да. Экөөбүз турмуш куруп жашап баштагандан кийин көчөгө чыккым келбейт. Үйдө эле отуруп, өзүм семьям менен отуруп, үйдө эле
өзүнүн тилибизди кылып эле отургум келет. Көчөдө мурда кандай десем, көчөдө жүргөндө мындай бес болуп болчу да. Көчө таптап эле ар ким менен урушуп эле ушундай убакыт болчу. Текке кеткен күндөр. Текке кеткен күндөр болчу. Үйлөнгөндөн кийин мына түшүнүп, иштеш керек экен деп, үй бүлөм багыш керек деп, багыш керек экен деп, мындай эки жакка чыкпай, баарын эконом кылып, болуп аткан. Бойдо сол акчаны бияка чачып, аяка чачып эле жүрө берет элек. Эми азыркы жаштарга деле айтып коем. Эрте возможность болсо үйлөнүп ал, кийин үй алып үйлөнөм дегендер бар да. Не стоит ал, болбойт ал. Аялына бир ырыс болот, балана бир ырыс болот, ошо ырыс менен жашаш керек да. Эртең аял дагы мен болуп калат. Кандай десем, баланын бардыгына бала иши бар, үйү бар, машинеси бар, даярына келген аял болбойт экен да алчы. Айткан бартабайт да. Если экөө биригип чогуу кылса, ошондо аял дагы көзү дагы бартайт бардык нерсеничи. Ошол эле учурда Саадатта ысык суукту көргөм деп атпайбы? Ошон үчүн биринчи үйлөнүп алып, анан баардыгын жайлаштырыш керек да. Чогуу. Ооба, Адилет экөөбүздүн планыбыз деле негизи башынан эле ошондой болчу. Мен айткам, мен эч нерсе кызыкпайм деген, мага байлыктын, үйдүн, машинанын эч нерсенин мага кызыкчылыгы жок. Мага даже телефон көтөрүп жүргөндө дагы кызыкчылыгы жок. Надо будет ушул көтөрүп жүргөнгө связьга болсо эле болду. Көтөрүп Инстаграмга эмеге иштеп турганга эле болсо болду да, мисалы үчүн мага. Анан Адилет экөөбүздүн да башкы ошо планыбыз ошо болчу. Экөөбүз чогуу жетебиз дегенбиз да. Мага мындай баарын таптаяр кылып койгон мага бул нерсе негизи мага деле жакпайт. Баардыгын экөөбүз чогуу жетишебиз, баардыгын экөөбүз чогуу кылабыз. Ошондо бартайбыз, ушуга жеткенибизге чогуу жеткенбиз анан деп ошентип сүйлөшкөнбүз да башынан эле. Анан таптаяр нерсеге келсең дагы мындай кандай десем, муну мен кылгам, анан муну сен кылгансың деген да үй бүлөдөн ошондон уруш болуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн экөөбүз кылганыбыз жакшы. Уруш демекчи үй бүлөдөгү ынтымакта жарака кетпеш үчүн эмне кылыш керек экен? Сөз батырсың сөйлө. Үй бүлөдө уруш болбош үчүн эң биринчи ишенич болуш керек экен. Ишенич болсо, ошо кызганыч, ошо кызгангандан да ошо ишеничтен артынан болот деп ойлойм мен өзүм. Мен мисалы Адилетке 100% ишенем. Анан кээбиркилер мынтип мага Инстаграмдан жазып калышат да. Бүйөңдү сактан көрдүм, анан площадьтан көрдүм депчи. Мага айтып коюп кетет, мен площадька кетем деп. Билем деп коем. Точно 12-ге чейин келип калам дейт. Ойлонбойм ал жөнүндө, 12-ге чейин келип калат дейм. Ровно 12:00 болсо да үйгө кирип келет да. Мен адашкан эметкен жокмун депчи, эч качан алдаган эмес, алдабайт дагы. И взаимно мен да ошондоймун да. Взаимности мен да ошондоймун. Эч качан алдап, тиндей болуптур, мындай болуптур деп андай жок биздин үй бүлөдө. Кудай сактасын. Башында эле биз свадьбабызда эле айткам да, Адилет ушундай мындай ачык сүйлөгөн, баарын бетке айткан. Эгер бирдеме жакпай атса, жини келсе ар көзү сөгүп салат да, жини келсе дажычы. Ошондой жагы бар. Мен болсо ар кайсы жагынан көркөмдөп айтып атып, тигиндейинен мындайынан чыгып атып, ситуацияны түшүндүрүп кетем да. Муңку болсо жагы прямой, баарын бетке айтат. Жакшы көрсөң жакшы көрөсүң, жаман көрсөң жаман көрөсүң. Алам тегиз да. Ошонусу аябай жагат ошол күнөөсү. Агзам менен мамилеңизди жогоруда үстүртөн Саадат айтып өтпөдү. Сиз айтып берсеңиз, кандай бала, ортодо мамилеңиздер кандай, аталык тарбияны кандай берип атасыз? Аталык тарбияны жакшы берип атам. Агзам кандай десем, мындай жакшы ба, мындай Саадатка караганда мен көбүрөөк жакшы берип атко дейм ага. Мен көпчүлүк жактан урушком, мен беска айымда мамалар урушуп койрот го. Көчөгө чыксам деле пока деп кетирет. Эшиктен келсем кучактап тосуп алат. Сразу колумду карайт да. Не алып келдим ага. Сиз да кургоо келе албайсыз. Эсип алып келбей калсам деп сразу тартып тастап. Тийип калат уже. Бөлөкөмдө кирип кетет. Эсе урушкусу келип калганда тише баштайт да. Эшиктен башын чыгарып бирдекени атып эле, тишип, күлүп эле чабып туруп качат.
урушкусу келип калгандан кийин кыйкыргандан кийин эле болду. Наракка саатка барып ыйлайт да кайра. Саат турушуп калат, саат турушуп калганда мага келет, ыйлайт да бас деп жетелейт. Ур дейт. Саатычы. Уруп койсоң күлүп жайнап эле жүрөт. Эми атасы урушуп атканда эми мен ушундай да, атасы урушуп атканда болуш жерден болушуп, болушпош жерден керек жерден баланы деле тыйып коюш керек да. Анан слишком эле ожок болуп кетет керек балдар. Ошон үчүн атасынын сөзү деп турам. Папаңа бар деп кое берем. Папаң айтканды эметкени кыл деп коем. Сүйлөбөйт пока, бирок баарын түшүндүрүп берет. Күн сайын өнөр чыгып атат. Ала өнөр чыгып атат. Сиз менен жүрө береби? Мисалы Саадат жок болсо деле ишип. Жүрө берет. Жакшы. Өмүрлүү болсун. Эми келиңиздер да ушул маекке да бир шаң кошуу үчүн сиздердин өкүл атаңыздар Эрлан Андашев экенин билебиз. Океандын ары жагында балким бизди көрүп аткандыр. Мына ошол мырзанын репертуарындагы ырлардан бирөөнү акапелла түрүндө сураналы. Эрлан Андашев өкүл атабыздын «Уяласың го» дегендерин аткарып коеюн. Биз отурган гүл бактан сүйүчексиз нур чачкан, сезимдер кең оролгон суйт, сени менен гүл бакчам. Сага болгон ак сүйүмдү арнасам, сен уялсаң, алаң сайын сүйүм артып, бир өзүңө тартылам. Сүйөмүн десем уяласың го, сүйкүмдү карап бураласың го, сыздатып жаны суналасың го жаным. Сүйөмүн десем уяласың го, сүйкүмдү карап бураласың го, бир согор эми биздеги жүрөк жаным. Биз табышкан гүл бактан сүйүнүп гүл ачкан, сүйдүрүп сен өзүңдү сүйүү таптың ал бактан. Адашышкан жүрөктөр бири-бирине суусаган, кезигишет мен ишенем, сүйүү табат гүл бактан. Сүйөмүн десем уяласың го, сүйкүмдү карап бураласың го, сыздатып жанды суналасың го жаным. Сүйөмүн десем уяласың го, уянкы күлүп жылмаясың го, бир согор эми биздеги жүрөк жаным. Катуураак эле кол чаап коелу. Катуу эле чаа бергенчи. Саадаттын үнүн акапелла ырдаганда, кавер ырдаганда сиз мисалы YouTube'дан башка жактан көрүп жүрсөңүз, жанынан уккан башкача экен, өзгөчө жүрөккө жете турган сонун үнүңүз бар экен. Азамат, сиз негизи эле мен билишимче дагы болсо ырларды жаздырып атасыз мындан ары. Ошондо мен түшүнгөнүм боюнча сиздин жеке өзүңүзгө репертуарыңыздагы ыр болобу же бирөөлөрдүн ыры болуп калабы, кандай? Өзүмдүн репертуарымдагы ыр болот, Кудай буйруса ал төрөгөндөн кийин ал ырды мага өкүл атам ушу жазып берген. Ошолордо экөөбүз жаңы үйлөнгөндө элечи жазып берген ал ырды. Ошо анан кош бойлугумдун артынан, кыйналып жүргөнүм артынан анан болотуп эле, кийин болотуп, анан кийинден кийин анан тыйын жок болотуп эле, ошондотуп эле анан ал ыр пока аранжировкага берилген, бирок аны ала элекмин азырынча. Кудай буйруса төрөгөндөн кийин арыктап алайын, өзүмдүн формама келип алайын, өзүм бир аз жеңилдеп алгандан кийин анан барып клипке тартылып буйруса ошентип чыгарам аны. Азыр болсо ошо бирөөнүн ырын сурадым, ал автордон сурап, өзүмдүн ырыма кылып сурадым. Ушу бериңизчи ошолорду мага жаңылап ырдап чыгайын деп. Бул дагы ностальгия, эски ыр. Ошолорду сурадым, Кудай буйруса. Буга ырым уже даяр, аранжировка даяр. Кудай буйруса жакынкы күндөрдө клип тарттырып, эл алдына чыгарабыз буйруса. Өкүл атаңыздар жөнүндө сөз баштап калдык. Катталышып беришип турасыздарбы, сүйлөшүп турасыздарбы? Негизи эле кандай үй бүлө экен, кандай адамдар экен? Мурда буга чейин катташпагандан кийин жакындан билчү эмессиз да? Эми биз катташып турабыз. Катташып Адилет прям кент аяк менен сүйлөшүп турат. Мен өкүл апам менен жакшы сүйлөшүп турам. Өкүл апам кандайсыз деп сүйлөшүп, анан качан келесиздер десем, Кудай буйруса ушу жайында келебиз деди. Ушу мен төрөп калган убакытка келип калышат экен буйруса. Анан ошондо анан кененирээк таанышып, чай үстүндө сүйлөшүп таанышпасак,
азырынча мен өзүм деле өкүл атамды көргөн эмесмин живой, живой өзүм деле көргөн эмесмин. Анан интернет аркылуу эле сүйлөшүп жатып эле жакшы тааныштардан болуп калдык. Кудай буюрса жайында келсе жолугуп сүйлөшүп официалдуу түрдө дейм. Ооба, азыр баары эле онлайн болуп калбадыбы? Баары эле онлайн болуп калды. Азыр оңой болуп калды да баары тең. Ошо. Сонун экен, абдан сонун үй бүлө экенсиздер, ачык, шайыр, ортоңуздардагы гармония, идиллия сыртыңыздардан көрүнүп турат экен. Бактылуу болуңуздар, өзүңүздөрдүн тилегиңиздерге жетиңиздер жана аман эсен көз жарып алыңыз. Да бир жолу келгениңиздерге рахмат. Эркин микрофон. Сүйлө. Жок, мен сүйлөй албайм, сен сүйлөй бер. Анан элдер айтат эме деп. Айтасың, сен деп коесуң. Мен сенсиң көрчү, мен эмес. Келиңиз, Саадат. Чоң рахмат ушинтип бизди, чоң рахмат ушинтип бизди чакырып, мындай жакшынакай, мындай бактылуу үй бүлөлөрдүн арасына кошуп биз чакырып койгоңорго рахмат дейм. Ошо баарыңыздарга бактылуу өмүрдү, бактылуулук, ден каалайм. Бактылуу өмүрдү каалайм. Эч ким жашоодон жапа чекпесин, эч ким кыйналбасын, оорубасын, кичинекей балдар оорушпасын. Ошол сиздерге да чоң рахмат, ушу бизди чакырып, сыйлап, чакырганыңыздарга. Сиздердин дагы ишиңиздер алдыга только умтула берсин. Ошо, амин деп коеюн. Саадаттын сөзүнө кошулам. Кошулатпы? Кошулам мен. Жакшы, рахмат, сиздерге да агзамга салам айтып барыңыздар. Биз ушундай жакшы маанайда берүүнү жыйынтыктайбыз. Аманчылыкта көрүшөлү. Караң эле турдуң беле. Со.